Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Көңүл буруңуздар, Бишкек шаарынан шашылыш түрдө мына ушул Mercedes Sprinter Rex унаасы сатылат. 2011 жылкы, Голландиядан келген, свежий перегон. Бул оформление боло элек. Макси кузовто, двухскатный, холодильник, мотор болсо 2.7, Голландиядан басылган. Кыскасы, бүт заводскойдой кылып келтирген экен. Мотор коробкасында эч кандай айыбы жок, мост, дөңгөлөк, эч кандай айыптары жок. Холодильник минус, кыскасы, көрсөтүлгөн температурага чейин түшөт экен. Аябай жакшы иштейт дейт, даяр, апапакай цветте, Рекс кузовто. Көрүп турганыңыздардай, оформлениясына бир 400-500 доллар кетсе керек, растаможкасы болгон, двухскатный. Мен бир сыйра айлантып көрсөтөйүн, анан ички абалдарын дагы көрсөтөм. Туугандар, машина Бишкек шаарында болот, обмен вариант дагы бар. Баасы 23 000 доллар. Срочно, срочно экран астындагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Так, арткы абалдары, боковой эшиги дагы бар экен. Мынакей, ички абалдары, бул жагында дөңгөлөк турат. Кыскасы, бүт заводской. Холодильник, морозильник деп коебу, кыскасы, холодильник деп түшүнөм мен. Цельнометаллический, бүт жагы бүтүн. Баасы 23 000 доллар. Туугандар, телефон номерлерине чалып, ээси менен, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Унаа жүрүп турат, бүт мынакей, стоп габариттери дагы күйөт экен. Аласыздар, сезонго даяр. Бул жагында өзүңүздөр наклейкаңыздарды жабыштырасыздар, кыскасы, өзүңүздөрдүн фирмаңыздар. Бул жакта мынакей, холодильниктин эмеси турат. Мынакей, механика коробкада, 2.7 деп айттык башында, үч орун, сиденьялар бүт таптаза, жакшы. Астылары дагы мынакей, жакшы абалда экен. Мынакей, туугандар, баасы 23 000 доллар, шашылыш сатылат, чалып байланышып көрүңүздөр.